Эки өлкөнү бушайманга салып келген кыргыз-тажик чекарасын аныктоо, ириде достук жана ынак коңшулукка негизделген өз ара пайдалуу өнөктөштүктү бекемдөө. Бул Кыргызстан менен Тажикстандын лидерлеринин учурдагы эң артыкчылыктуу максаты. Президент Садыр Жапаров буга чейин жетишилген бардык келишимдерди карманарын билдирип, коңшу мамлекеттин да тилектеш экенин кошумчалады. Мы наметили дальнейшие шаги по решению всех приграничных вопросов. Биз бардык чегара маселелерин чечүү жана кыргыз-тажик мамлекеттик чегарасын аныктоо иштерин активдүү улантуу боюнча мындан аркы кадамдарды белгиледик. Мындан сырткары биз региондук коопсуздук жана суу энергетика чөйрөсүндөгү кызматташтыкты чыңдоо маселелерин талкууладык. Жакынкы аралыкта Бишкекте өтө турган өкмөттөр аралык комиссиянын 17-нчи жыйынында тараптар натыйжалуу жана жемиштүү иш алпарарына үмүт арттым. Аталган аянтчадагы соода экономикалык кызматташтыкта көтөрүлгөн маселелер лерди ыкчам чечүүгө мүмкүнчүлүк берет. Биз үчүн эки өлкөнүн айрыкча чек ара аймагындагы элдердин ортосундагы ишенимди бекемдөөнү улантуу Кыргызстан менен Тажикстан үчүн өзгөчө маанилүү. Буга байланыштуу биз чек ара райондорундагы коопсуздукту жана туруктуулукту камсыз кылуу, улуттар аралык кастыкты козутууга жана жергиликтүү калк арасындагы чыңалууну күчөтүүгө багытталган ар кандай деструктивдүү аракеттерге бөгөт коюу боюнча ишти күчөтүүнү макулдаштык. Чек арадагы чыр-чатактардын алдын алуу жана болтурбоо. Бул маселеде эки өлкөнүн аксакалдарынын орду чоң экенин президент Садыр Жапаров белгиледи. Мындан улам Кыргызстан менен Тажикстандын улуу муундарынан турган Тынчтык сактоо комиссиясын түзүү демилгеси көтөрүлдү. Аракет эки мамлекеттин элдеринин жайы жашоосун камсыздап, өз ара кызыкчылык туудурган бардык чөйрөдөгү эки тараптуу кызматташуунун потенциалын көтөрүүгө өбөлгө болору бышык. Кыргызская сторона выступила с инициативой создать комиссию по поддержанию мира. Кыргыз тарап эки мамлекеттин чек арасындагы айылдарда жашаган аксакалдардан турган тынчтык комиссиясын түзүү боюнча демилгесин көтөрдү. Бул чыр-чатактардын алдын алууга жардам болот деп ишенебиз. Биз эки мамлекеттин элдерин гүлдөбөнүгүшү үчүн алдыда биргелешкен күч аракеттер менен өз ара кызыкчылыкты туудурган бардык чөйрөдөгү эки тараптуу кызматташуунун потенциалын көтөрүүнү көздөп жатабыз. Сүйлөшүүлөрдүн натыйжасында кыргыз-тажик боордоштук мамилелерин жана өнөктөштүктү өнүктүрүүгө жаңы олуттуу дем берет. Ошондой эле келечекте өз ара пайдалуу кызматташтыктын негизги багыттарын аныктайт деп ишенем. Президент Садыр Жапаровдун Тажикстанга расмий иш сапарында чек ара маселесин көтөргөнү маанилүү дешет эксперттер. Эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы менен гана бир келишимге келүү мүмкүн экени анык. Хочу подчеркнуть, это было правильное решение. Президент өлкө үчүн, эл үчүн жоопкерчиликте экенин түшүнүп, дал ушул чек ара маселелерин көтөргөндүгү эң туура деп айтам. Себеби азыркы учурда эки мамлекет ортосундагы эң олуттуу көйгөй эле. Мындан улам өлкө башчы Кыргызстан менен Тажикстан ортосундагы ынтымакты, достукту бекемдөөдө ошол эле учурда кызматташтыкты арттыруу боюнча суроолорду көтөрдү. Булар азыркы учурда биз үчүн гана эмес, коңшу мамлекет үчүн дагы маанилүү. Чек ара маселесинде аймак аралык кызматташтыкты бекемдөө зарылчылыгы да унутта калган жок дешет саясат таануучулар. Кыргызстан менен Тажикстан агро өнөр жай комплекси, маданий гуманитардык илимий техникалык жаатта биргелешкен долбоорлорду жүзөгө ашырууга мүмкүнчүлүк бар. Байкап көрсөк, акыркы жылдары ушул чек ара чатагынан чын эле Тажикстан менен Кыргызстандын ортосунда мындай мамилеси кичине сууп начарыраак болуп калды да. Бирок азыр ушул жолугушууда эки президент сүйлөштү. Ушул экономикалык тармакта жана ошондой эле маданият тармагында биздин ушул мамилелерибизди мындай жаңы деңгээлге чыгарганга аракет кылыш керек деген сөз чыкты. Мен ойлойм, биз дайыма ошол өзүбүздүн жакын турган чектеш мамлекеттер менен мындай мамилебиз түз болуш керек. Биринчиден, экинчиден бир бирибизге мындай жакшы мамиле жасасак, анда биз баарыбыз мындай өнүгүү жолго түшөбүз да. Өлкө башчынын коңшу мамлекетке расмий иш сапарын алкагында эки тараптуу документтерге кол коюлду. Алар Кыргызстан менен Тажикстан ортосундагы ар тараптуу тармактарда алаканы бекемдөөгө багытталды. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров Тажикстанга Эмомали Рахмондун чакыруусу менен барган. Салабат Эркетаева, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.